Camry 50 Европейка. 2013-жылы чыккан, $14,500 3.5 объему менен 708-88-88-15 номерине чалып бересиздер. Салон кожа, мульти-роль, борт компьютер. Camry 35 же Camry 30 рестайлинг тешет. 2.4 объем, 2005-жылы чыккан. Европадан келген, европеец. $8,500 бир хозяин. Байланыш номерлери мындай: 505 67 87 67. Салон кожа, мульти-руль. Toyota Avalon XLE $16,500. Крышасында панорамный люгу бар экен. Машина без вложения, 2.5 объем, 14-жылы чыккан. 70,900 пробеги менен гибрид, 8-9 литр расход экен. Мынакей номерлерге чалып көрүңүздөр. Мульти-руль, борт компьютер, салон кожа. Toyota Ranks hatchback 2003, автомат коробка, 1.8 объем. $4,000 деп жазылып турат, 3.8ге берем дейт. 0770 27 29 60. Салон. Окей, салон. Toyota Avensis Universal 5.7 деп турат, 5.500ге берип салам дейт. Байланыш номери 702 27 34 77. Чыккан жылы 2004, механика коробка, 7-8 литр расход, объем 1.8. Окей, достор. Avensis артынан. Camry Сараковка, достор. Camry'nin фанаттары, мынакей. Бул Camry'nin чыккан жылы 2008. Автомат коробка, 2.4 объем. $7,600 сураттыр. Бардык опциялар бар дейт. 0700 08 30 71 номерине чалып көрүңүздөр. Содалашып көрүңүздөр, балким түшүрүп берер. Борт компьютер, салон кожа. Toyota Auris. Срочно сатылаптыр. Чыккан жылы 2008. 2 объем, дизель. Механика. $4,900. Содалашсак. Капотто содалашсак болот дейт. 555 37 70 11. Ак Toyota Caldina Universal 99-жылы чыккан. Коробка автомат, 2 объем. $3,300 сураттыр. 0706 25 33 33. Андай дефекттер, косяктар бар экен. Camry 30. Маке сіздерге Camry 30 2003-жылы чыккан, автомат коробка, 2.4 объем, газы дагы бар экен. 505 700 300 6 деп жазылып турат, 5,5га берип салам дейт. Салон велюр.
таза. Toyota Avalon. Aka достар. Автомат коробка 2009 жылы чыккан. Объем 3.5. $12.000 0550 99 97 59. Салон кожа, мультируль. Борт компьютер. Toyota Corolla достар, срочно сатылаттыр. 2003 жылы чыккан автомат коробка 1.8 объем. $4.900 деп турат. 706 900 419. Салон светлый, бежевый, таза. $4.900 убаке. Вот, сүйлөшөбүз. Канчага? Если нал сразу мындай реальный болсо Реальный. 4-6га берем да. 4-6га берип саласыз, а? Салон таза экен. Машина эмне алып атат? Тартып атабыз беке. Ала саруна. Toyota Camry 30 кузов. 2004 жылы чыгыптыр. Объем 2.4, газ дагы бар экен. $5.800. 509 09 99 91. Номерине чалып сүйлөшө бересиздер. Салон, мультируль, автомат, борт компьютер. Кожаный салон окшойт, чехол капталыптыр. Toyota Avensis Universal. Поколение 1 дейт хозяин. 2002 жылы чыккан 1.8 объем менен механика 7.8 расход. 0773 24 91 81 номерине чалып көрүңүздөр. Басын канча дедиңер? 4.3 берем дейт хозяин. Авенсистин салону. Toyota Avensis Universal $5.500 деп турат. Механика коробка 2004 жылы чыккан. 391 000 ашыгы менен пробег, 1.8 объем, 810 расход, 550 31 27 77. Салон. Toyota Corolla. Toyota Corolla hatchback. $6.000. 212 000 пробег, 2005 чыккан жылы, 1.6 объем. 777 37 81 81. Салон. Toyota Camry 35 же 30 кузов рестайлинг дешет кейбірлер. 2004 жылы чыккан 2.4 объем, $8.300, 0703 33 73 39. Мультируль. Салон таза. Мынакей достор, мындай Toyota Avensis седан, левый руль. Газ менен да жүрөт экен, 2003 жылы чыккан. 555 60 00 13. $5.700 деп турат, 5-5ке берем дейт. Механика коробка, салон темный.
99. Продаем мотор, коробка, ходовка, вообще я оператор и 4 люблю поедем, дополнительных колес. проверим. Или меняя на коробку автомат с доплатой вам. Прошу Моторына, 200 000 коробкасына сомов. Телефон 0 текшерип 553 999 өткөрүп беремин.